Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллах. Вассалату вассаламу ала расулиллах. Амма бад. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандар, биз жанакы эле Лейлек сүлүктү долбоорунун алкагында ошол Бишкектеги биздин туугандарыбыз ошо учактын, самолеттун билетин алып берип, Лейлек сүлүктүгө барып, ошо айылдагы устаздардын баардыгын тартып келгиле деген бир тапшырма менен жөнөткөн. Кудай насип кылып, ошол биз Лейлек районунун ошол азыркы Айкөл айылына келдик. Баарыбызга белгилүү, ошол СССР убагында 1957-жылы социалдык эмгектин баатыры деген наамды алган Рүстөм Жолбаевдин чоң уулу Молло Гүлжигитке келдик. Кудайым буюрса, ошо бүгүнкү биздин эфирибизде Гүлжигит дамланын ошол союз убагында кандай билим алган, кимдерден билим алган, ошол жөнүндө маалыматты буюрса алабыз. Анда биз сөздү Гүлжигит дамланын өзүнө берели. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Дамла, кандайсыз? Жакшысызбы? Жок, жакшы. Ден соолуктарыңыз? Мындай, биринчи сиз өзүңүздү тааныштырып кеттиңиз. Мурдакы биздин эфирлерди көрсөңүз керек. Өзүңүздүн аты жөнүңүздү, атаңыздын аты, кайсы уруудан болосуз дегендей. Бисмиллахиррахманиррахим. Мен социалисттик эмгектин баатыры Рүстөм Жолбаевдин катта уулу болом. Мен атам 55-жылы Кыргызстанга депутат болуп шайланды. 5 жылдык план толтургандан кийин 57-жылы социалисттик эмгектин баатыры деген наам берди. Дагы битте Ленин орден, анан кийин социалисттик эмгектин Кызыл Жылдыз берди. Мени 55-жылы, 55-жыл болсо керек эле же 52-жыл экен. Ана Молла Ташмат деген моллабыз бар эди. Жетинчи кылакта. Ана ошого анан апарып бердилер. Менин уулумду үйрөтөсүз деп. Анан мен өзүм да апарды. Анан кийин бир жыл Молла Ташмат онда алиги эски неме менен окутат экен. Алиф забар, а? Алиф забар, а, бе забар, ба деп. Анан бир жылда альхамдулилла зорго бүттүм. Анан ошону менен анан армияга кетип калдык анан 61-жылы. Анан кийин армиядан келгенден кийин анан шахтага ишке кирдим. Шахтага ишке кирдим. Шахтага ишке кирип, анан кийин иштеп жүрүп, атам немеге барган экен, горкомго, социалисттик эмгектин баатыры эди да. Горком чакырган бекен, немеге барган экен. Анан кийин мен мадресеге дин министри келген экен да сүлүктүгө. Анан ошо неме мадресеге балдар болсо токтотпостон жөнөтүңүздөр деген экен ошол. Атам ошол жерде отурган да. Анан келип анан мага айтты. Ушундай деди, дин министри келиптир Кыргызстандын. Ушуга ушундай деп кетти десе, мен ата мен барам дедим. Мен барам деп, анан кийин шахта иштеп жүрөм да. Анан кийин мен анан кийин барып немеден товарында имамдан адрести алдым. Бишкектин Фрунзеде да. Фрунзе мечиттин адресин берди. Анан бардым. Барсам, анан кийин муфту, ошо мечиттин имамы. Анан кийин келдиңизби деди. Анан бир мына жигитте бала ошол жылы медресени бүтүп келген экен Бухарадан. Муну мен неде эртеге сизди алып бара албаймын. Эртеге мен муну ноокатка алып барып имам кылып келишим, имам коюп келишим керек. Мен шака кетем деди. Сизди мына секретарым алып барат дин министрге. Ошол уруксат берсе, анан кийин барасыз деди. Ошондон анан эртеси күнү бардык. Барсак, анан кийин каякта иштейсиң деди. Мен айттым, шахтада иштейм. А сени ана горный факультетке, горный институтка киргизип коем. Инженер болосуң деди. Мен айттым, я агай, мен 10-классты бүткөнмүн, 8 жыл, 10 жыл болуп калды. Мен немен билбейм. 6 айдан кийин зачет болуп, мен жыгып таштаса, анан мен кайрадан барамбы дедим. Анан көрө мен үйгө эле кете берейин дедим. Дин министри деген ошондо бол, ошол убакта, союз убагында бар беле? Бар. Дин министри бар эди. Анан кийин боор терезе мындай эшигде бар, буягында отурат. Сүлүктүнүн мечитиде мынамча түштү деп немесini эсептеп отурат. Мечиттердин баары бар эди. Ошондо. Анан кийин анан онда. Онда да ана секретарь чакырган. Бу бала менен дагы битте балага Ош областында да эки балага уруксат кыл онда деди. Деди анан. Шу эшиктен чыга бергенде бар чыга бергенде эшиктен чыга бергенде кайрылып, бу баланы Ташкентке жөнөтүп, экзамен Ташкентте болот экен ошондо. Экзаменге Ташкентке жөнөтө берейинби дегенде деп ошондой десе, ал 1,5 ай бар экзамен башталышыга. Бу бала Ташкентте эмне кылат деди. Ташкентте жүрөбү? Үйгө кете берсин. Чакырып алабыз деди, экзамен башталганда деди. Анан кийин ошо менен үйгө келсем, кайра кайра геройдун баласы мадресеге кетиптир. Онда таза элеге молдолорду кууган убагы да. Анан кийин бир күн сот чакырат, бир күн прокурор чакырат, эмнеге окушка бардың? Анандай, мынандай деп. Ошо менен бияктан телеграмма келген экен, горком басып коюптур дагы, мен билбейм. О, бир айдан кийин анан үйгө келди. Анан телеграмма бизге келди деди. Анан биз телеграмманы алып койдук, сиз билбедиңиз деп. Анан ошондо Бул кайсы жылдар ошондо? Мен армиядан келгенден кийин эле, 68-жыл. 68-жылдары. Анан мен ошо молдо Ташмарат деген молдого окуганмын. Ошо бир жыл окудум. Анан болду. Анан молдо Исмаил деген молдо келди. Путу бир бут чолок эди, жайда отурат эди. Кайсы убакта барсаң үйдө деди. Анан ошол адамга алып барып берди. Мени, карындашымды, эки карындашымды алып барып берди. Бирлеген аш кылып алып барып берди. Анан шын мен молдо шын окудум. Ол адам анан жакшы окутат экен. Анан ошол киши анан окуп. Бул жетинчи кышлакта ошондо? Жетинчи Молдо кышлакта. Исмаил? Ижам чыкты анан ошол кишиден окуп. Кийин анан кийин армияга кетип калдык. Армияга барып, анан келип шахтага ишке киргенимден кийин анан дагы. Анан Молла Малик, о Молла Кырктын абасы Молла Малик Кары. Малик Кары. Малик Кары. Ошол базарда yani биринчи айлыгымды атама бердим да. Биринчи айлыгыңа бите кой алабыз жүр деп анан базарга бардык. Ошол койду алып бер жака чыгып турсак, Молла Малик Кары анан кийин Гүлжигит деди, бери кара, гаштек баштайык деди. Гаштек. Анан кийин майли дедим да, бери жака кетсем, атам эмне дейт деди. Молла Малик Кары гаштек кылайык, балдарды жыйып гаштек кылып, гаштектен Сабак. сабак кылайык деди десем, айтың, эртеге аптага выходнойго бизге барыңыздар деп айтың деди. Сиз баштайсыз деди да, базардан биттеден козу алдылар. Кошуп. Кошуп. Ошондо Рүстөм Жолбаев Рүстөм Жолбаев. атаңыз сүйүнүп, мен баштап берем деп. Мен баштап берем деп. Анан ошондон баштадык анан. Өйтүп анан алтыта, жетите болдук. Неме бар? Калык, Молла Калык. Молла Калык, сиз, Малик Кары дамла өзү, Дүйшөбай, Молла Дүйшөбай, мана болбоду Амир Касым, Амир Касым, Карим, Карим, анан Молла Зулкайнар, Молла Каар абасы. Молла Каар, машалла. Ана ошолор андан кийин жыйылышып бир жети, сегизде болуп, анан кийин ана ошо анеки Молла Бурхандын укасы Эргеш бар экен. Азыр кирпичде балдар. Кирпичныйдеги. Ошолор андан кийин окудук. Бир жыл окуп, анан кийин Курандын бир эки пара окудум окшойт. Анан кийин эме Мабдалы Кыратка салды. Мабдалы Кырат. Перевод деген го, слова. Анан ошону бүттүк. Ошондо Малик Кары окутуп атат сиздерди. Малик Кары. Анан кийин ошол Куранды баштаганыбызда эле Куран тажвидин баштаганбыз. Тажвидти калгытты бир жак чекеден, онда китеп жок эле. Кары айта берет, биз жаза беребиз. Ошо немени көчүрүп алдык. Ол айтат, Малик Кары дамла. Малик Кары. Сиздер жазасыздар. Жазабыз. Ар бириңерде бирден китеп болуп калыптыр да. Азыр эми үйдө турат жатып. Ошону алып чыксынчы, ошону үйдө турабыз, айтып койсоң. Эски тетрадь бар эле бир кара. Ошону алып чыгып берсин. Общий тетрадь. Ана ошондой анан тажвидти хам жаттадык. Башка жок да. Жазып, кайта жаттадыңыздар. Жазып, анан кийин. Дагы анан кайталап окугандан кийин тез эле жат болуп калат экен. Тажүдтү анан жаттадык. Өзү негизи мурдакылар бүт жаздырган экен да. Мен дагы ошол атам раматылык Табарниге жумага келгенде бир татар бар эле дейт. Рыскул дейт экен атамдычы. Атын айтып, Рыскул, балдарга яздыр, яздыр, язсын деп көп айтат эле дейт да. Ошого балам жаз деп, мен дагы бүт сабактарды жазат дедим да. Ошондой этип, анан кийин анан ошо гаштекти баштаганда биринчи мен биздикиде баштады. Сиздикиде башталды. Биздикиде башталды. Анан кийин көбөйүп, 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 кийин анан кийин район боюнча гаштек болду. Район боюнча. Олар баары мухтасар окуйт. Келгенден кийин Куранды жыйып коет дагы, анан моллолорго битте биттеден анан бизди тапшырат. Муну текшериңиз, окуй алабы? Бул окуй албайбы деп. Ошо жана бул канчанчы жылы жазгансыздар ошондо тажвидти? 1967 жыл ноябрь дейт. Арабча да жазып койгон экенсиз, а? Пионер дейт, охо, бул жерде китабун ад-дарсул аввал чаршанба деп жазыпсыз. Бул мабдакырат жазган экенсиздер да? Курасатын дафтар, нашафатын соргуч, варакун кагаз. Охо. 67 жыл экен. Мула. Мына, туугандар, бизде ошол мурда ушундай бир аракет кылып окуганда китептер жок болгон. Бир эле маалим саныны керек болсо бир койго алмаштырган экен да ошол убакта. Мына бүт ошол 67 жылкы дептер экен. Дагы эле сакталып экен. Ошол убакта эмени арабчаны окуган экен да, словарды мындайча айтканда. Мынакей дагы атшанун чаңкак, жаиун курсак ач адам, каримун сахи, бахилун бакы, асиматын борбор, кариятын кыштак, машалла. Ошол бул 1967 жылкы. Менден чоң экен да бул дептердин жашы. Машалла. Жолбаев Гүлжигит деп жазып койгон экен. Бүт жылдары бул арка жагы окшойт. Кыскасы, бул бир жагынан ыклап бул тажид саак экен. Тажид саактарды өткөн экен. Ыклап дейт бул жерде. Мин бади самиун басир деп. Ошол 67 жылкы дептер экен да бул, машалла. Анан кийин дагы кандай уланды? Гаштек Лейлек өттү вообще. Жетөө баштагансыздар, кийин Лейлек району. Лейлек району болуп, анан бизди бирден тапшырып коет. Муну текшериңиз, бул баланы окуй алабы деп. Анан кийин Чоң молдолорго сиздерди тапшырып коет. Каталарын текшер, кандай окуганын. Анан кийин ана Карабулакта Моллобеке, мен туулуп келипмин да. Моллобеке. Анан сабагыңызды өткөзүң деди. Анан өткөздүм. Жакшы, жакшы деп койду. Анан жаңы Наргы сүрөнү окуй аласың деди. Окуйунчу, молло десем, окусам мен сизге сабак бере албайт экенмин деди. Мен катасын таба албадым деди. Анан молло Малик анан бул балаңа мен сабак бере албайм деди, өзүң кара деди. Эми карынын шагирттери карыдай болот да. Малик кары окутуп атса сиздерди. Малик кары молла артыкка окуган экен. Мен Молла Өзбек экөө. Молла Өзбек деп тур, жанакы ошол жерде мурдакы сабактарда эме, эфирде айтылган, ошо атасы Тажикстанга жакын өзбек кышлакта барып төрөлүп калып туруп, өзбек деп койгон экен. Кийин ошо молдо болуп туруп, ошторго дагы барып, элдердин баягы назарыга илешип жүргөн молдо. Буюрса, андагы балдарынан алганга аракет кылабыз, Кудайым буюрса. Гаштектер анан кийин чоңоюп, чоңоюп, район боюнча болду. Таанып алган катта катта салласы менен моллолор келет. Мен Карабулактан Моллобектер да катта деди да. Анан ушул мухтасарды окуп, бизге ошондо ушу мухтасардан сабак берип берет. Ондо мына хикмат, анан мына хадистер жок эле да. Хадис окубайт эле. Мухтасарды окуй берет эле, окуй берет эле. Мухтасардан китабы никага чейин, китабы талакка түшкөнүбүздө, сага эмне керек деп окутпай койду. Китабы салат, тахарат, закатты окупсуз. Закат, китабы хажды. Китабы хажды окугансыз. Анан кийин китабы никаны. Китабы никах. Анан кийин китабы Үйлөнсөң болду, ажырашпай эле кой дептир да. Талакты окубай эле кой деп. Анан ошо китабы талакка келгенде, кет, токто сен деди. Молла Зулкайнар. Молла Зулкайнар биз менен окуп жүрүп, анан бир күнү эле жоголуп калды. Жок, ким каякта десе, муну анагы Молла Малы Харым менен Молла Кудайкул. Секин секин бириге бири айтып, Молдо Зулкарнай ушуну жиберейик деп, Молдо Зулкарнайды ошо немеге жөнөткөн экен, Сыпырага. Тажикстанга. Абсам дамлага. Анан ошол жакта окуп келди. Кийин анан бир келгенде мен айттым, ол дамлаңдан сурайчы, мен эми бар мен эми окуйм деп десем, анан вот кийин келгенде анан ол бала кандай бала деп сураптыр Молдо Самил. Ол жүдө астайдыр. Анан ошо Бухарага мадресеге барам деп жазылып, анан кийин горком жөнөтпөй койгон. Анан ушундай деп, ошондой десе, о таң адам экен, болмойду, болмойду деди. О таң экен, болмойду деди дейт. Таанылган адамды кайта мен окусам дагы балага калам дептир да. Ошо онда куугунчук дейт да балдар. Анан ошондой айтып, анан кийин бияка көчүп келдим анан. Атам анан 69-жылы бияка көчүрүп келдилер. 69-жылы бу жерде анан. Мурда ушу подхоз болгон бул жак. Подсобный хозяйство. Азыр эми Айкөл болуп калды. Азыр Айкөл болуп калды. Подхоз болуп калды, бу жерге келгенден кийин анан Молдозбектен, анан Муктасардан анан сабак алып, Муктасардан окуганмын Молдозбектен. Молдозбек кошунаңыз. Ошондон эле кайтадан сабакты уланттыңыз. Анан Китабы талакты өттүңүзбү анан? Жок. Я дагы кайта башынан баштадыңызбы? Баштап кайта. Мурдагылар ошо Мухтасар деген китепти кайта кайта кайталап берип жаттап калган экен да. Кайсы молдого барсаң, Мухтасардан жатка суроо берет да баягы жердечи, субханалла. Анан ошондой айтып, анан ошону менен анан тирилик экен, анан токтоп калды. Ошо мадресеге бара албай калдык, арман болуп калды. Баягы эменин прокурордун секретары экен, орус келин экен да, орус келин экен. Слушай, неме кыласың? Завтра их бабай умрет, ты сам один останешься в мечети, дейт. Орустар ошентип эле илхамыңыздарды кетирген экен да, ошентип атып ар нерсени айтып атып. Ошондой айтат да. Некенеге биттеси бар, барба дей албайт экен. Ойлонуп көр, эмне кыласың, мына, мына. Демек, союздун убагында дагы окуйм десе мүмкүнчүлүк болгон экен да. Да, бар. Бар. Только кам адамга уруксат берген да. Бардыгы эле уруксат бере берген эмес. Сиздин атаңыз герой болгондугу үчүн үнчү калган эмес дагы, жөнөткөн. Ошондон анан баары немеден, армиядан келсем, орозодо келипмин. Анан молла бабанын үйүндө тарабыш өттү экен. Анан ошо этке бардым, анан Куранды ким окуйт? Тарабыдан кийин Куран окуйт го. Анан ким окуйт десе, баары тым отурат. Анан Табаракты окудум. Ошентип мен. Кийтип отурам, тапты. Табаракты окуп бүткөндөн кийин молла баба келип мындай айтып, көп көп сайрап, о жакта тилиң жулуп алат дейт. О жактагылар тилиңди жулуп алат дейт. Көп сайраба дейт. Анан Демек, текшерүү бар, көзөмөлдөө дегени да. Ошондой. Молла баба деген бул ким? Жанакы Молла Бахабдын атасыбы? Молла Бахабдын атасы. Бахаб агайдын атасы. Бахаб агайдын атасы. Бир адам айткан жок окуба деп, атамдын немесинен да. Авторитеттен. Авторитеттен. Эң негизгиси ошол союздун убагында курманчылык кылып бир окугансыздар да, негизги маселе. Ошол себептен сизди молла атыңыз ошондон да Молла Гүлжик деп, жөндөн жөн молла дебейт да сизди. Курманчылык кылып кичине окудуңуз. Ошо молла деген атыңыз бар. Ошол себептен баягы бир тарыхка киргизип коелук дедик да молла сизди. Эң негизги маселе ошол. Алла ыраазы болсун. Ошо жок дебестен өткөн кеткенди айтып бердиңиз. Мында азыркы жаштарга эмне деп бир насаат айтасыз? Бир мына эмени камераны карап бир насаат айтып койсоңуз азыркы жаштарга. Энди жаштардын өмүрү узун болсун. Кылган иштерге Алла ырабат берсин. Анан баары салих перзенттерден болсун. Балдарын салыга үйрөтсүн балдардын баарын. Өмүрлөрү узун, жакшы амалдарды кыла турган балдардан болсун. Алхамдулилля. Кана бир дуаңызды бериңиз анда. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve akıbetil muttakin. Ve salatu ve selamu ala Rasulihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Tebarek ve Teala, şu жигиттердин жолутканында жолу болуп, кайтканда коюн толуп, Амин. Амиша кожой кожой жолобу болуп, дини иштерин Алла Таала асандык кылсын. Я Амин. Аллаху Акбар.